ош ағасы қарындашын екі автоуына бер учурда сүзгөн Қырсықтың видеосы. ошто кичинекей бер тоғандарды бир уақта екі автоунаа сүзіп бақтыға жараша балдар аман қалды. Бұл туралы ош жардық милициясынан қабарлады. Ағасы он ал емі қарындашы жети жашта екені анықталды. Екі өйер жолдун жөө жо кешілер чийилген бөлүгүнөн 23 октябрда эртең менен өтүп видеодон ага карындаш өтүп баратканда мерседес бенз үлгүсүндөгү автоунаа андан соң тико коюп кеткенин көрүүгө болот окуя боюнча тартип сакчыларга балдардын атасы кайрылган кайгуул милиция айдоочуларды таап авто көлүктөр айып короого токтотулду булак спутник kg бишкектин чыгыш тарабындагы аламүдүн бир кичи районунда көп кабаттуу үйдө батир күйүп жатат видеодон өрт бийик үйдүн сегизинчи кабатынан чыкканын көрүүгө болот жалын каптаган батирге кошуна жашаган тургундар сыртка чыга албай калышкандай анткени подъезди дагы түтүн каптаган ал эми жетип келген өрт өчүрүү кызматы тилсиз жоо менен күрөшүү аракетин көрүп жатканы байкалат булак спутник kg бишкек ош жолунда күйүүчү май ташыган унаа өрттөнүп төрт киши ооруканага жеткирилди чүй облусунун жайыл районунда бишкек ош унаа жолунун болжол менен жүз жүз биринчи чакырымында күйүүчү май ташыган оор жүк ташуучу унаанын катышуусунда жол кырсыгы катталып өрт чыкты бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти кырсык катталган аймакта өрттү өчүрүүгө саат он төрт жыйырма тогузга бир күжүрмөн эсеп саат он төрт отуз сегизде авариялык куткаруу унаасы менен үч куткаруучу жана ички иштер министрлигинен бир экипаж жөнөтүлгөн өрт саат он беш кыркта толук өчүрүлдү тиси жоонун кесепетинен төрт адам жабыркап тез жардам кызматы аркылуу жайыл райондук ооруканага жеткирилген ошондой эле мерседес бенз жана хонда жеңил унаалары күйгөн булак сереп кежи ак калпак менен чапан кийген жигитке суктанган кытайлыктардын видеосу тарады соц тармактын колдонуучулары ак калпак менен чапан кийген жигиттин чет өлкөлүктөрдү суктандырып жүргөнү тартылган видео тарап жатат жергиликтүү маалымат каражаты видеонун кытайда этникалык кыргыз тарабынан тартылганын жазып жатышат видеодон көргөндөй кийими менен өзгөчөлөнгөн жигитти көпчүлүгү бурулуп карап жатканын көрүүгө болот булак сереп kж москвада кыргызстан менен өзбекстандан барган трансвестит сойкулар жайгашкан сойку кана аныкталды бул тууралуу нью ру жазды маалыматка караганда ал жерде кыргызстан менен өзбекстандан барган трансвестит мигранттар сойку болуп иштешкен азыр ал даректе укук коргоо кызматкерлери текшерүү жүргүзүп мыйзамсыз мекемени уюштурууга тиешеси бар адамдар да аныкталууда мигранттардын орусияда мыйзамдуу жүрүүсү текшерилет булак седеп kg урап тургула зачем пять минут осталось не надо сигналить пожалуйста кто там сигналит баяты балдар үч сутка төрт сутка менен турушат үшүп тоңупчу баарыңар сигнал берип атасыңар балдар по сигнал берип атат бири бирибизди түшүнүш керекпиз сааттан утки жарым саат болду күтүп атканыбызга ал силердин жумушуңардн биз да үйүбүзгө баргыбыз келет жол тескөөчү тыгында турган айдоочуларга сигнал берүүнүн кажети жоктугун түшүндүрдү соц тармактарда жол тескөөчүнүн жол тыгында турган айдоочуларга кайра кайра сигнал берүүнүн кажети жоктугун түшүндүрүп жаткан видео тарады анда кызматкерлер жыйырма сааттан бери иштеп жатканын айтып жарым саат күтүп койсо эч нерсе болбой турганын айтат ал ошондой эле милиция кызматкерлери деле де үйлөрүнө үй бүлөсүнө ата энесине баргысы келерин айтып жатканын угууга болот булак седеп kg да? и говорите каждый водитель говорит я домой спешу мы трое суток дома не были мы тоже спешим мы тоже хотим домой мы тоже хотим мы тоже хотим к семье своей я не знаю к родителям не надо так с төө ашууда кар жаап жол тайгак болууда төө ашууда бишкек ош унаа жолунун жүз отуз жетинчи чакырымында пайда болгон жол тыгыны жоюлду жерине чүй облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматкерлери иштеп жатышат эки миң жыйырма үчүнчү жылдын жыйырма жетинчи октябрда аба ырайы кескин өзгөрүп кеткенине байланыштуу төө ашууда кар жаап жатат бишкек ош унаа жолуна сапарга чыккан айдоочуларга кышкы дөңгөлөккө өтүүгө унаалардын ортосундагы аралыкты сактоого каршы тилкеге чыкпоону эскертебиз деп айтылат маалыматта булак турмуш кейжи тунелдин түштүк тарабы көрүп атасыздар кар жаап атат азыр подсывка иштери жүрүп атат аба ырайы ушундай шартта болуп атат азыр жүз отуз жетинчи километрде кандай бир аз жол тыгыны болуп аткан мынакей Инспекторлар істеп жолды ақшысты. 5-6 мақша тұрып қалғанын көрсет жүрді. Сузақта 32 жаштағы жаранын жансыз денесі жол бойынан табылған шектөлер қармалды. Сузақ милициясы адам өлтүрі фактысының бетін ашты. Бұл туралы жалалы баты облыстық, ічкіштер башқар малығынан білдірішті. милицияга кырк жаштагы аял арыз менен кайрылып он жетинчи октябрь күнү сузак району аркылуу өткөн бишкек ош жолунун боюнда отуз эки жаштагы бир тууган инисинин жансыз денеси табылганын билдирген иниси эмне себептен каза болгонун аныктап берүүнү суранып киши колдуу болгон болсо кылмыш жасагандарга мыйзам чегинде чара көрүүнү суранган бул окуя сузак райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын бирдиктүү реестерине адам өлтүрүү менен катталып кылмыш иши козголгон кылмыш ишине шектүү катары ноокен районунун бир миң тогуз жүз токсон төртүнчү жылы туулган тургуну менен жана баткен районунун бир миң тогуз жүз сексен сегизинчи жылы туулган тургуну кармалып убактылуу кармоочу жайга киргизилди булак седеп kg укмк kg групптун ээси имамидин ташев камалганын билдирди улуттук коопсуздук комитети муниципалдык менчикти мыйзамсыз берүү жана пайдаланууга байланыштуу козголгон кылмыш ишинин негизинде kg групп курулуш компаниясын негиздегендердин бири имамидин ташев кармалганын билдирди анда ишкер бишкек шаарында бала бакчага бөлүнгөн жерге көп кабаттуу эки үйдү мыйзамсыз курууга байланыштуу айыпталып жатканын маалымдады бишкек шаарынын мэриясынын эки миң тогузунчу жылдагы токтому менен ой ишканасына бөлүнүп берилген тилкеге эки жүз сексен орундуу бала бакча салынышы керек болчу бирок шаардык архитектуранын жана кадастр мекемесинин жооптуу жана кызмат адамдары мыйзамсыз киреше алуу үчүн о ишканасынын жетекчилиги менен келишип алган анда бала бакчанын ордуна он эки кабаттуу үйдү курууга уруксат берген документтер даярдалган анын натыйжасында аталган компания эки көп кабаттуу үйдү мыйзамсыз куруп сатып жиберген мамлекетке келтирилген зыян элүү эки миллион сом деп эсептелген жана о компаниясы аны төлөбөй келген учурда ал компаниянын ээси имамидин ташев кармалып бишкек шаардык милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизилди учурда бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо тергөө иштери улантылып жатат деп жазылган маалыматта ташовтун жактоочулары жана жакындары азырынча буга байланыштуу комментарий бере элек ал соңку президенттик шайлоого катышкан жана бир бүтүн жүздөн он тогуз пайыз добуш алган булак азаттык бишкекте автобус айдоочусу менен мушташкан жаран 3 сутка камакта болот соц тармактарда жеңил унаанын айдоочусу менен автобустун айдоочусунун мушташып жаткан видеосу тараган 25 октябрда милициянын кайгуул кызматы маалымат таратып kia morning унаасынын айдоочусу милиция бөлүмүнө жеткирилгенин билдиришкен октябрь райондук ички иштер башкармалыгынан 1990 -19 жылы туулган жаранга майда бейбаштык беренеси менен протокол толтурулганын билдиришти баардык чогултулган материалдар октябрь райондук сотуна жөнөтүлгөн соттун чечими менен жеңил унаанын айдоочусу үч суткага камакка алынды булак сереп кg ошто издөөдө жүргөн үч милиция кызматкери кармалды мурда издөөдө жүргөн ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери милициянын эки капитаны жана милициянын майору кармалды бул тууралуу укмкдан билдиришти укмк тарабынан ош облусунун тургунунан опузалап төрт жүз миң сом өлчөмүндө акча талап кылган ыкчам кызматкер кармалды ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери кылмыш жоопкерчилигине тартабыз деп коркутуу жолу менен ош облусунун тургунунан төрт жүз миң сом өлчөмүндө акча каражатын опузалап алышкан 26 сентябрда көрүлгөн ыкчам иликтөө иш чараларынын алкагында жүз миң сом алып жаткан жеринен өнөктөшү жана ош шаардык ички иштер башкармалыгынын ыкчам кызматкери майору майору кармалган жыйынтыгында ал тергөө абагына қалғандарына калгандарына издөө жарыяланган үчүнчү октябрда козголгон кылмыш ишинин алкагында көрүлгөн чаралардын натыйжасында мурда издөөдө жүргөн қызматкерлері кармалып камакка алынды Бұлақ седеп kg ошто жапалақ ұна сатуу жайы кеңейтилип заманбап базарлар пайда болот Жапалақ ұна базары кеңейтилип анын айланасындагы 36 гектар жердин багыты коммерциялык максатка өзгөртүлүп трансформацияланып мамлекеттик акты салынды бул тууралуу ош шаарынын мэриясы билдирди маалыматка ылайык бул жерге бардык талаптарға жооп берген заманбап шарты менен жашылча мөмө жемиш жана уна тетиктери базарын ачуу пландалууда аны менен катар муниципиалдык унаа сатуучу жайга дагы кошумча жер бөлүнүп унаа токтоочу жайлар салынат калаа мэри бакытбек жетигенов тиешелүү мекеме ишканалардын жетекчилери адистер менен биргеликте базардын жайгашуу долбоорун болжолдуу аныкташкан долбоорду ишке ашыруу менен бирге эле унаа тыгындарын жоюу жана болтурбоо максатында жапалак унаа базарына чейин альтернативдик жаңы кошумча жолдорду ачуу сунушталды шаар башчысы пайдаланылбай турган ачууга мүмкүн болгон жолдорду көрүп чыкты кошумча жолдорду ачуу менен ош араван жолундагы унаа тыгынын алдын алып маселе чечилет деп айтылат маалыматта калаа башчысы бул боюнча ош шаардык архитектура жана жолдор башкармалыгына толук долбоорлоо иштерин даярдап бүтүрүү тапшырмасын койду демилге кийинки жылы ишке ашаары күтүлүп жатат булак спутник kg кара суунун жаштары муктажга үй куруп беришти бул үчүнчү там кара суу районунун жаңы арык айылында жаштар биримдиги тарабынан айылдын муктаж тургундарына жардам иретинде үчүнчү үй бүтүрүлүп ээсине тапшырылды бул самалык айылдын имамы темирлан токоев жана жаштар тарабынан демилгеленип ага жыйырма бир жаштан кырк үч жашка чейинки жаштар ошондой эле орусияда эмгектенип жүргөн айылдын жаштары өз салымын кошушкан ал эми үйдү толугу менен бүтүрүп тапшырууну эки муундун өкүлдөрү бир миң тогуз жүз сексен сегизинчи жылы жана бир миң тогуз жүз токсон бешинчи жылы туулган жигиттер жоопкерчиликке алып беш ай аралыгында бүтүрүп өз ээсине тапшырышты үй үч бөлмөлүү болуп бардык заманбап шарттары менен камсыздалган курулушуна жалпысынан бир миллион үч жүз элүү миң сом сарпталган деп айтылат маалыматта булак седеп kg лейлекте он жылдыктар үч кызы менен жашаган жалгыз бой энеге үй куруп беришти баткен облусунун лейлек районунун интернационал айылынын бир миң тогуз жүз токсон бешинчи жылы туулган жигиттери көп жылдан бери үч кызы менен жашаган жалгыз бой энеге жаңы үй куруп беришти он жылдыктардын белегин тапшыруу аземине лейлек районунун акиминин биринчи орун басары райондун аксакалдар кеңешинин төрагасы кулунду айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы кулунду айылдык кеңештин төрагасы катышып жаңы үйлүү болуп жаткан сапия рустамовага белектерин тапшырып демөөрчү жигиттерге рахматын айтышкан булак седеп kg